Ассаламу алейкум арбаңыздар урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү ба? Бүгін біз сіздерге сатыла тұрған Қытайдан жаңы алынып келінген Растамошқа болған бирок оформление боло ішке ишке даяр сатыла тұрған комбайнды көрсеті өз комбайн кадимки мака жүгөрү оро турган комбайн туугандар Қытайдан келген азыр ошто кеңеш айылында тұрады төрт дөңгөлөгү тең жакшы жалпы абалы орто экен туугандар эгер мына ушундай комбайн издеп жүргөн болсоңуздар экранда ээсинин телефон номурлары жазылып турат ээсине телефон чалып дарегине келип көрүп жүргүзүп текшерип сатып алсаңыздар болот экен анан алып барып каалагандай иштете бересиздер бул мына мака жүгөрү боло турган комбайн кызыл түстө туугандар китайский Алдындағы жатқаларындағы бір қатар қарап қойыңыздар. коюңуздар лобовой таза кабинасы жақшы екен. азыр мен бір қатар қолым жеткен жерге чейін сіздерге көрсетіп берейин мен эми комбайнды жақшы жакшы түшүнбөйм бирок мына жарнама кылып сіздерге маалыматты жеткирип көрсөтүп коелу дөңгөлөктөрүн көріп турасыздар чоң дөңгөлөк экен тиштери менен мына жерлерден бияктан эми жаткаларынан сотосы менен паясы менен өтіп, майдаланып анан бұл жағына түшүп бұл комбайн негізі баяғы маканын жүгерінің паясын өзүнчө сотосын өзүнчө бөліп берет экен мына жерде мындай електері дағы тиштери да бар екен туғандар. Бұл жер бұл комбайндың қайсы кайсы деталы эмне кызмат аткарат мен жакшы түшүнбөйм ошондой болсо дагы колдон келишинче көрсөтөбүз аккумуляторлору мына екі чоң аккумулятор тұрады бір басқанда жүрөт экен туғандар мына астыңғы мосторы қарап қойыңыздар ушундай бул арткы кичинекей дөңгөлөг екен. арқасында анан жанагы мака жүгөрүнү кейін кийин қарыштық 20 жыйырма сантиметрлик сөңгөгү чөкүртөгү калат эмеспи ошону дағы сразу жерден қазып тамыры менен алып майдалап жерге аралаштырып тіп малалап тегіздеп кетет экен ушундай функцияны дагы бұл комбайн ооруп баратканда сразу атқарып кетет экен да Бұл жагына өтіп, кабиналарынан бери көрсөтөбүз азыр туғандар мына астыңкы тараптары цилиндрлерин карап коюңуздар а бул жакта мына чоң чоң ремендери бар экен а бул жерде мына тепкичи бар экен кабина жагына азыр секин асылып көтөрүлүп шығады туугандар кыргызстанга алынып келингени менен бирок иштетиле элек экен булчу иштетиле элек экен мына комбайндын үстүнө тепкич аркылуу көтөрүлүп чыктык Мына жерде мына солярка куя турган чоң багы бар экен бул жакта мына мотор радиаторлары менен көріп тұрасыздар. муну эми ала турган болсоңуздар келіп, көріп, іштетіп, жүргізіп, текшерип анан аласыздар а мына жатқадан өтіп лента менен шығып, чыгып сортировка болуп ылдыйга анан ылдыйда баягы иргелип отырып отуруп анан сотосы мынабул лента аркылуу бұл жағына шығып, анан мынаул жақтағы бункерге түшөт экен туугандар мына чоң примерно бир 2 3 куб шыға тұрған, 2-3 тонна бата тұрған чоң бункер екен, бәлкен 5 тонна батар. Мұны қарап қойасыздар. Бұл жақта болса, мұна кабинасы, кабинасының арқасындағы лабо ойын сыныптыр, мұны жаңғы лабо болады. Азыр мұндай чоң айнектен маселе жоқ туғандар. Формасын еле берсеніздер, жаңғы лабо ойын жасаған компания жасап берет мына кабинасы сидениясы кожа экен ар якта мына ручкалары педалдары көрүнүп турат скоросту биягында экен туугандар кыскасы ушундай мына үстүндө экран магнитофондорунан бери бар экен бул кабинасы туугандар мынантип эшигин жаап коесуздар ушул комбайн сатылат туугандар эгер сиздерге жакса экранда ээсинин номуру жазылып турат мен бир катар айланып кабинасына чейин чыгып сиздерге көрсөтүп атамын эки жылы қытайдан заводдон шығарылған екен. Басы 35 беш доллар кемі бар екен анан варианттарындағы дагы ойлонуштурабыз деди балким жер квартира балким бәлкім машина ғауы ем айтор ээси телефон арқылу чалышып сүйлөшөсүздөр баасы отуз беш доллар кемі бар екен туғандар. Бұл азыр ошто ош шаарында кеңеш айылында трассаға жақын еле жерде тұрады ээсине телефон чалсаңыздар дарегин айтады азыр ушу кеңестің бір ички көшелеріне кіріп келдік ушул көшеде жайгашкан үй деле ушул жерде экен мына мын жерде ээсине телефон чалсаңыздар дарегин айтса келіп көресіздер келіп көріп текшерип іштетіп жүргізіп нары айдап анан көріп алыңыздар бағасы отуз беш миң доллар эки миң он экинчи жылы чыгарылган комбайн көрішкенше аман тұрыңыздар